Бешинчи Бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 8-13-сентябрда Казакстандын Астана шаарында өтөт. Иш чарага дүйнөнүн 100 өлкөсүнөн 3000ден ашуун спортчу катышаары күтүлүүдө. Анын программасында 21 мелдешүүчү жана 10 көрсөтмөлүү спорт түрлөрү кирет. Булардын ичинде улуттук күрөш, таймаш өнөрлөрү, жаа атуу, ат чабыш, бүркүт салуу, этникалык спорт түрлөрү боюнча көрсөтмөлүү оюндар, салттуу интеллектуалдык жана элдик оюндар жана башка түрлөр бар. Бешинчи Бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын инфраструктурасына алты борбордук объект кирет: Астана Арена стадиону, Казанат ипподрому, Үшкемпиров атындагы Жеңилүүлөр сарайы, Алау муз сарайы, Казакстан жеңил атлетикалык спорт комплекси жана Думан комплекси. Спорттук иш чаралардын алкагында 97 комплект медаль ойнотулат. Кыргыз делегациясынын курамы 282 адамды түзөт. Көк бөрү кыргыз улуттук оюну кыргыз тараптын каражаты менен өткөрүлө тургандыктан, департамент тарабынан 2024-жылдын 1-7-сентябрь күндөрү Астана шаарында кошумча уюштуруучулук иштер жүргүзүлүүдө.